2021 жыл саламаттык сактоо министрлиги үчүн жемиштүү жыл болду. Көптөгөн иштер аткарылып, натыйжасы көрүнө баштады дейт саламаттык сактоо министринин орун басары Жалалидин Рахматуллаев. Анын айтымында өткөн жылы өлкө аймагындагы ооруканалар оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, калкка медициналык жардамдын жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу багытында иштер алып барылды. 2021 жылды жыйынтыктап жатып айтмакчыбыз, саламаттык сактоо тармагы көптөгөн жетишкендиктерге жетише алды деп. Жетишкендиктер өзүңдөргө белгилүү, бул бир эле саламаттык сактоо тармагында иштеген кызматкерлер үчүн эмес, негизинен биздин тейлөнүүчү калктын күнүмдүк турмуш тиричилигинде медициналык жардамга болгон муктаждыкты камсыздоо, медициналык көрсөтүп жаткан биздин кызматтардын сапатын камсыздоо, ошондой эле калкты ушул саламаттык сактоо тармагына болгон жеткиликтүүлүгүн камсыздоо болуп эсептелет. Былтыр онкологиялык борбордо 2 линиялык тездеткич орнотулган. Ошондой эле АСАФА фондунун колдоосу менен балдардын онкология жана гематология борбору курулуп пайдаланууга берилди. Ал эми быйыл министрлик тарабынан бир нече медициналык мекемелер курулуу пландалууда. Мындан тышкары саламаттык сактоо системасын толук санариптештирүү иштери уланат. Была разработана информационная система, это Биринчи кезекте санариптик ден соолук профили маалымат системасы иштелип чыкты. Бул профиль ар бир адамдын ден соолугу үчүн жеткиликтүү болгон бардык маалыматтарды чогултат. Бул камсыздандыруу статусу, бул тиркеме поликлиника, бул поликлиникага баруунун себептери, ооруканага жатуунун себептери, лабораториялык жыйынтыктар, алынган эмдөөлөр тууралуу маалымат. Министрликтен билдиргендей, өлкөдөгү айрым медициналык жогорку окуу жайларда билим берүүнүн сапаты талапка жооп бербейт. Буга эл арасында медициналык жогорку окуу жайларда аяктаган медицина адистерине айтылган сындар себеп. Мындан улам быйыл алардын ишмердүүлүгү кайра каралып чыгат. Здравоохранение, конечно, очень много бывает. Эл арасында жаш медицина кызматкерлеринин ишине нааразы болгондор бар. Медицина кызматкерлерине билим берүүнүн сапаты талапка жооп бере албайт. Жогорку окуу жайлардын ишмердүүлүгүн кайра карап чыгуу зарылдыгы пайда болду. Медицина тармагындагы окуу жайларга лицензияны Билим берүү министрлиги, ал эми форма 06-ны саламаттык сактоо министрлиги берет. Медициналык жардам көрсөтүүдө көп нерсе мед кызматкердин билим деңгээлине көз каранды. Сөзсүз чара көрүү зарыл. Айрым жаңылыктар киргизилет. Азыркы маалда медицина тармагындагы адистерди 22 жогорку окуу жай даярдап чыгат. Анын 5-өө мамлекеттик, калган 17-си жеке жогорку окуу жай. Айтолкун Анапяева, Самат Төлөтакунов, 5 канал.